Бир видео аркылуу YouTube'да 10 000 подписчик келди. Бул кандай ниша, кандай канал экендиги сизге кызыктуу болуп жатабы? Видеого лайк басып, жакшы бир комментарийни калтырыңыз. Видеонун жүрүшүндө толук маалымат беребиз. Видеону аягына чейин көргөн досторубуз үчүн мыкты бир белегибиз бар. Барыңыздарга ийгилик. Ассалому алейкум, мен Элдор Далиев. Бүгүн сиздерге бир видео аркылуу 10 000 катталуучу топтогон каналыбыздын нишасы боюнча маалымат бөлүшөбүз. Көңүл буруңуз. Азыр мен каналдын аналитикасына кирип, бул жерде бир жолу обновление кылып жиберейин. Мына, достор, биздин каналдын бир видеосунун аналитикасы ачылды. Бул жерде каналдын ушул видеонун жүктөлгөн күнүнөн баштап 3-февраль күнүнө чейинки аналитикасы. Ушул видео 27-март 2021-жылы жүктөлгөн. 2 жылдын ичинде ушул видео эми рекомендацияга чыкты. Бир видео рекомендацияга чыгып, мына, качан чыкты? 27-январь күнү. 27-январь көтөрүлүп, жалпы 445 000 просмотр топтоду. Көңүл буруңуз, ушул бир эле видео 17 000 саат көрүлдү. Мына, сааттарына кирсек, бул жерде, мына, 17 000 саат. Бул дегени, негизи бир YouTube каналды 4000 саат просмотр менен монетизацияга кошсо болот. Бир эле видео, ушул видео 10 600 жаңы катталуучу, подписчик алып келди. Мына, 3-февраль күнүнүн аналитикасы 10 300дөн ашуун деп атат. Жалпы 10 600 жаңы подписчик кошулду. Ушул бир видео 63 АКШ доллары иштеп тапты. Мына, 63 АКШ доллары. Көңүл буруңуз. Эми бул кандай видео деп суроо пайда болсо керек сизде. Видеону азыр, мына, ачып көрсөтөм бир жолу. Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Далиев YouTube. Мына, достор, бул Элдор Далиев YouTube каналы, кыргыз тилинде даярдалган психологиялык тест. 444 000 просмотр көрсөтүп атат бул жерде. 2 жыл мурун жүктөлгөн. 2 жыл мурун жүктөлгөн видео эми YouTubeда рекомендацияга чыгып атат. Караңыз, кандай мүмкүнчүлүк! Ушул бир эле видео 18 000 лайк топтогон жана 18 000ден ашуун комментарийси бар. Кандай мүмкүнчүлүк! Ошондуктан YouTubeда видео даярдап жатканда узак мөөнөттүү план менен видео даярдаган жемишин, натыйжасын берет. Көрдүңүзбү, бир күндүк мындай плансыз даярдап коюлган видео, ал келечекте көрүлбөшү мүмкүн. Ал эми план менен, жакшы мээнет кетирип даярдалган, аудиторияга кызыктуу, пайдалуу болгон видео убагы келип рекомендацияга чыгат, каналды өнүктүрөт. Мына, сиз дагы бош убагыңызда ушул каналыбызга кирип, видеону бир жолу көрүп чыксаңыз болот. Эми аналитикага киргенде сизде суроо пайда болушу мүмкүн: бул кыргыз тилдүү канал болсо, кантип кыргызстандык аудитория каналыңызды көрсө, YouTube акча төлөп берди деген суроо пайда болушу мүмкүн. Аудиторияга киребиз. Мына, кирген учурда биздин 62% пайыз аудиториябыз, көрүүчүлөрүбүз Кыргызстан, андан кийин Орусия, андан кийин 13%тен жогорусу Казакстан. Бизди ушул Казакстан мамлекети жана Турция мамлекети көргөндүгү үчүн YouTube бизге акча төлөп берип жатат. Андан сырткары, мына, подробный бөлүмүнө кирдим. Бизди кайсы мамлекеттер көрүп жатат бул кыргыз тилдүү каналды, видеону? Мына, Соединенные Штаты Америка дагы көрүп атат, Нидерландия, Франция, Германия, Корея, Монголия, Польша, Великобритания, Саудская Аравия, Италия, Түркмөнстан. Мына, ушул видеобузду мына ушул мамлекеттер дагы көрүп жатат. Ушул мамлекеттерде кыргыз тилин түшүнгөн адамдар көргөндүгү үчүн бизге YouTube акчаны берип атат. Эң негизгиси, Казакстандан көбүрөөк көрүп жатышат. Ушул жерден дагы көрүүчүлөрүбүз көргөндүгү үчүн, ал жерде YouTubeда реклама бар, ошого YouTube бизге каражатты берип жатат. Көрдүңүзбү, план менен, узак мөөнөттүү пландап видео даярдаганбыз, азыр жемишин берип жатат. Мына, көрүшүңүз мүмкүн, достор, каналдын аналитикасына кирип, баардыгын көрсөттүк. Бир жолу дагы обновление кылып көрөйүн. Обновление кылып, бул жерде 48 саатка канча просмотр болуп жатат? Мына, 48 саатка бир эле видео 34 000ден ашуун просмотр алып жатат. Мына. Көрдүңүзбү, сааттары менен көрсөтөт. Мына, достор, биз ойлойбуз, бул көрсөткөн видеобуз сиз үчүн пайдалуу болот. Өзүңүз дагы YouTube канал алып барууда узак мөөнөттү пландап, жакшы, аудитория үчүн пайдалуу видеолор даярдайсыз. Убагы келип, бул видео, бул канал сиздин мээнетиңизди актайт, жемишин берет. Эми видеонун аягына чейин көргөндөр үчүн биз мыкты бир белек беребиз деп айткан элек. Биз YouTube каналды нолдон баштап туура ачуу жана өнүктүрүү боюнча электрондук китеп жазып чыкканбыз. Ошол электрондук китепти сизге белек катары беребиз. Бул китепти кантип алса болот? Азыр видеонун описаниясында Телеграм каналыбыздын ссылкасын калтырабыз, комментарийге дагы Телеграм каналдын ссылкасын калтырабыз. Ошол Телеграм каналга биз китептин электрондук вариантын жүктөп коебуз. Телеграм каналга өтүп, катталып, ал китепти алсаңыз болот. Андан кийин ал жерде кошумча YouTube боюнча дагы маанилүү маалыматтар берип барабыз. Ушул видеону көргөн баардык досторубузга YouTube тармагында жана өзүнүн жеке жашоосунда ийгиликтерди каалайбыз. Кандай ниет максаттарыңыз болсо, ийгиликке жетиңиз, натыйжа болсун. Бул азыр көргөн видеоңузду YouTubeга кызыккан досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз. Урматтоо менен, Элдор Далиев.